Саламу алейкум рахматуллахи баракату. Устаз, Шыкмаматов өзү мусулманбы? Даават жабылат, гаш жабылат деп айтып жатат го. Туугандар, даават жабылат деп эч ким айткан жок. Гаш боюнча тартиптер гана айтылынды. Анан кийин бул Алмамбет байке, Шыкмаматов, кудайга шүгүр, мусулман, жөнөкөй эле мусулман эмес, беш убакыт намаз окуган мусулман бул. Кудайга шүгүр, мен лично мындай да, менен маселе сурап турат бул киши. Мына жер кандай болот, намаз, саждая сахв сурап жүрөт го бул уже. Саждая сахв деп коюп, билесиздерби? Мисалы, кээде туура эмес болуп калса, жаңылыш саждасын кылабыз го. Ошону сурап жүрөт, анча мынча сурабаган адамды. Ошон үчүн жөндөн жөн эле эме кыла бербеш керек. Мына кишини бир такталбаган, кызыкуунда кандуулукка алдырып, такталбаган бир маалымат алып туруп эле, мусулманбы, мусулман эмеспи, сен тигиндей, мындай дегендерди этиятташ керек. Ойлонуп сүйлөш керек. Даават боюнча, мынакей, туугандар, ачык айтып коелу. Кудайга шүгүр, мына өткөндө деле, азыр көптөр деле күтүп атат ушул сөздөрдүн баардыгын. Мен ошол жердеги, мынакей, президентибиз Садыр Нуркожоевичтин алдында чоң жыйын өтүп, ошол жерде ачык айкын биз суроону таштап бердик. Мынакей, дааватка чыгуу, карапайым элибиз ушу Алла Тааланы тааныйын, пайгамбарыбызды тааныйын, даарат алып, намаз окуганды үйрөнөйүн, өзүмдү оңдоюн деген адамдарга, мына ушуларга дааватка чыгуу кандай болот? 3 күнгө, 40 күнгө, 4 айга чыгышат. Буну элдин баары эле билет. Жабылбайт деди однозначно. Падышанын сөзү, жакшы күмөндө болушубуз керек. Кээ бирлер дагы да сурай берет. Уже саясатчылар ар кандай айта берет, чынбы, жалганбы, ишенсе болобу, болбойбу? Андай болбош керек. Алла Таала билет ар кимдин жүрөгүн, биз бири бирибиз билбейбиз. Бирок, альхамдулилля, Аллага жакшы күмөн, инсандарга жакшы күмөн. Эгерде сен жаман күмөн менен жашасаң, мен ой айтам да, аялың менен деле жашай албайсың. Жаман күмөн менен, жаман күмөн сүрөсөң, даже сенин өзүңдөгү аялың менен жакшы жашай албайсың. Жакшы күмөн менен жашайт адамчы. Ошон үчүн, тем более, падыша белгилеп айтып атат. Дагы айтып кетейин, даават жабылбайт деп. Ошо дааваты кайсы? 3 күнгө, 40 күнгө, 4 айга оңолуу үчүн мен ошол жерде суроону койдум, тактой иретинде коюп алайлы. Мынакей, насаатчылар деп айтылып атат. Булар болсо атайы жогорку диплом болсун деп атат. Диний уюмдар мындай, тигиндей айтып атат. Ушуга киреби, кирбейби, ушуну жакшы мен билип алайынчы. Себеби эл ушу күтүп атат, ушул жоопторду кандай болор экен деп тынчсызданып атат десем, жок, ал боюнча, альхамдулилля, ошо талкуу айтып, кудай кааласа, иншалла, бул дагы өтө чоң кубаныч, бул да чоң, альхамдулилля, Аллага шүгүр кылышыбыз керек. Кыргызстаныбызда Алла Таалам ушу канча деген энелерибиз, аксакалдарыбыздын көз жашы менен, канча деген адамдарыбыз, эч кимге жашыруун эмес, канча баарыбыздан ушу 3 күнгө, 40 күнгө, 4 айга чыгып, бизге келип, кел, кел, кеттик, кеттик мечитке деп, ошондой келдик го. Түп тамырыбыз ошондой эле го. Баарын дебесек дагы, 90% анык эле, туурабы? Ошон үчүн кудайга шүгүр. Анан кийин мына бирөөгө сөз айтканда этияттап сүйлөш керек. Мына Шыкмаматовду айтып атасыздар, кудайга шүгүр, ал, альхамдулилля, ыймандуу, намазкан адам. Анча канча неме кылдык. Албетте, баягы жашыруун жок, гашт боюнча эл кыдырып, үй такылдатуу боюнча ар жагында өткөндө деле мен выступление кылдым эле, дагы деле кайталап өтөйүн. Бул окончательно точка коюла элек. Президент, мисалы, кол коюп, Жогорку Кеңештен тияк бияк неме болгон. Буга чейин азыр сунуштар болду: ай, WhatsApp группа менен чакырып койсо болот да, колдонсок болот, проблема жок. Мына биз сабак болот дегенди биз азыр эмне кылдык? WhatsApp менен айттыңарбы, мынандай деле. Бирок, албетте, баягы зыярат деле, менин жеке оюмда, иншалла, ал бетме бет, ал башкача таасир, башкача таасир. Ушунун да бир кандайдыр бир процедураларын бир ойлоп, имамдын көз алдында гана ошолорду карап, мисалы, элди жакынга чакыруу, башкабы, такылдатпай деле. Ал имам баардыгын тааныйт, өзүнүн айылында баардыгын билет: ким үйүндө бар, ким сапарга кеткен, ким ажылыкка, ким умрага кеткен, ким больницада жатат. Анын үйүнө барбайт, мисалы, карап туруп имам баардыгын билет. Ошонун көзөмөлүндө деле мындай эме. Кыскасы, бул вопросту мындай жакшы бир жооп тапсак болот да. Бирок бир нерсени билели, туугандар: бири бирибизди капыр, бири бирибизди паланчан куруп калгыр, паланча түкүнчө мынандай деген андай каргыштан узак болойлу. Бул арам нерсе, андай болбойт. Мамлекетибиздин бүтүндүгү, тынчтыгы ар бирибиздин көзүбүздүн кареги. Бирок ошого, иншалла, дайыма дуба кылып турайлы. Азыр мамлекетибизге, иншалла, пайдалуу, динибизге зыян болбой турган чечимдер чыксын деп. Падыша чечет, падыша кол коет, андан кийин мыйзам түрүндө ишке ашат. Ага чейин жакшы дуба кылып, жакшы сунуштарды айтып турайлы. Жакшы, иншалла, мындай пайдаларын жана башкаларын, баардыгы Алладан, иншалла, кудай кааласа, өтө. Бирок баягы мен дагы айтайын, мындай бири бирибизди жаман сөз менен, жаман ат менен, жаман каргыш менен вообще таптакыр кылгандай болбойт.